Бүгін 5-сентябрь күні Борбор қалада Мегаком компаниясы Huawei компаниясы менен биргеликте 5G технологиясынын пилоттук долбоорун ишке киргизип, 5-муундағы биргелешкен технологиялык көргөзмөсүн ачты. Иш-чаранын алкагында атайы орнотулган көргөзмө павильону коюлуп, анын ичинде 5G интернети менен иштетилүүчү техникалар жайгаштырылды. Ошондой эле катышуучулар үчүн атайы көз айнектер менен интернеттин ылдамдыгын текшерүүгө мүмкүнчүлүк берилди. Санариптик өнүктүрүү министри Талантбек Имановдун айтымында Кыргызстандагы 3 мобилдик операторго 5G технологиясын пилоттук негизде иштетип көрүү мүмкүнчүлүгү берилген. Андан ары жалпы коомдук ызыкчылыгында колдонууга мүмкүн экенин да кошумчалады. Бүгүнкү күнү өзүңөрдөр көрүп аткандай жаңы технологияны внедрять этип атабыз Кыргызстанга. 5G технологиясы бул жаңы скорость, бул көп нерселерге биздин элибизге керек. Бул биринчи очередь бул образование, производство горнорудное, внутренние производстволарга, медицинага, ушул нерселерге керектүү скоростьту бүгүн презентовать этип, жаңы эки компания менен биздин өзүбүздүн Мегаком и частная компания Huawei менен жаңы открытие кылып атабыз. Биз азыр 31 декабрга чейин пилотный проект кылдык, используя этип. Если обществобузга жагып дагы керектүү болуп заявкалар көрүп турса, анда уже в виде аукциона өзүбүздүн баягы нормативный правовой актарыбыз бар, Госагентство связьда. Ошол аркылуу частоталардын баары аукцион аркылуу сатыла баштайт. Саамалыктын катышуучулары 5G стандартынын артыкчылыктарын жогору баалашты. Алар өткөргүчсүз жогорку ылдамдыктагы маалыматтарды жөнөтүү мүмкүнчүлүгүн сынап көрүп, көп тармакта колдонууга жөндөмдүү болгон. Индустриал 5G түйүнүнүн базасында иштеген өнөр жай роботторунун иштөөсүнө байкоо салышты. Мегаком компаниясынын генералдык директору Азат Базаркуловдун айтымында, Санариптик өнүктүрүү министрлиги өлкөдөгү 3 мобилдик операторго 5G жыштыгын тесттик режимде иштетүүгө жол берди. Канча биздин жарандар деле канча жылдан бери 3-4-5 жылдан бери 5G деп атат. 5G качан Кыргызстанга кирет деп мына бүгүн буюрса 5G'ни киргизип атабыз. Тест катарында болсо дагы иштеп атат. Мына телефондор турат, кирип текшерсеңер болот 5G кандай иштейт. Өзгөчөлүгү негизи 4G менен 5G'дин негизги айтсак, кыска айтканда, жөнөкөй сөз менен айтканда, өзгөчөлүгү бул ылдамдуулуктан, интернеттин ылдамдуулугудан. И ошондун негизинде 5G көбүнчө бул ден соолук коргоо тармагында, өндүрүш тармагында ошол жакта абдан зарыл болот да, ошол жакка керектүү. Биздин жарандар, мен ойлойм, муну менен көп деле колдона албайт. Колдонсо деле мындай, например, азыр ким түшүнсө, айттык го 4G LTE бүгүнкү күндө скорость 30 мегабиттен 60 мегабит секундасына берсе, мына бүгүн деле иштеп атасыңар го. Прямой репортаж кылып, онлайн репортаж кылып 4G менен. Мен оюмча, по-моему, требования все удовлетворяет. LTE болсо мына 30-тан 60 мегабит секунда. LTE болсо, 5G болсо 1800-дөн 2000-ге чейин. Бул кандай? Жанагы муну эгер салыштырса, Жигули менен жана спортивный болид дейлер да. Бирок спортивный болидти айдаш үчүн дагы мындай билиш керек да, жөндөө керек, туура. Ошондой нерсе. Ошон үчүн 5G кыска сөзүндө бул көбүнчө өндүрүшкө керек. Эске салсак, Мегаком мобилдик оператору ушул жылдын 3 августунда Кыргызстанда биринчи жолу 5G технологиясына тест-драйв жасаган. Түйүндү пилоттук түрдө ишке киргизүүгө маалыматтарды жөнөтүү ылдамдыгы секундасына 1,8 гигабайттан ашып, рекорддук ылдамдыкты көрсөткөн. Белгилей кетсек, 5G технологиясынын көргөзмөсү Дордой Плаза 2 соода борборунда 2022 жылдын сентябрь айынын аягына чейин уланат. Мегаком компаниясы көргөзмө стендтерин көрүп, 5-муундагы байланыш стандартынын уникалдуу мүмкүнчүлүктөрүн сынап көрүүнү каалагандардын бардыгын көргөзмө аянтчасына чакырат.